Азыр могу телефон деген баля чыкты, ошону чукулап эле отурушат. Салам, достор! Биз бүгүн биздин жаштарга кыргыздын маданияты керекпи же Европанын маданияты керекпи андан сурап чогуу билебиз. Саламатсызбы, эжеке! Биздин кыргыздын жаштарга кыргыздын маданияты керекпи же Европанын маданияты керекпи? Эми кайсы улуттан болсоң, кыргыз болсоң, кыргыздын маданияты керек. Мына жаштар келечектин ээлери, ошол маданиятты өнүктүрүп өстүрүш керек. Европаныкы го деп ойлойм. Кыргыз болгон соң, кыргыз боюнча калыш керек, кыргыздын маданияты болуш керек да. Албетте, биз кыргыз болгондон кийин өзүбүздүн маданият керек деп ойлойм, сөзсүз. Анткени адам өзүн таанып билүү үчүн биринчиден өзүнүн маданиятын, өзүнүн тилин билиши керек. Наверное, эки тарапты тең алыш керек деп ойлойм. Эски маданиятты алган дагы бир жагынан азыркы шартка туура келбей калышы мүмкүн, ошон үчүн. Менин жеке өзүмдүн оюм, бул кыргыз маданияты деп ойлойм. Анткени дегенде азыркы учурда кыргыз маданияты унутулуп бара жатат. Мен кошулам. Кыргыздын маданияты, адабият. Кыргыз маданияты. Кыргыздын маданияты керек. Биринчи очередь те биз өзүбүздүн тилибизди, салттарыбызды, маданиятыбызды, үрп адатыбызды бүт баарын билишибиз керек. Анан өтүп анан Европаныкын да билишибиз керек да.